Ассалому алейкум, туугандар! Number One тиркемесин идентификациядан өткөрүү, балансыны толуктоо жана Number One тиркемеси аркылуу Яндекс Продогу балансыңызды кантип толуктоо боюнча кыска ролик болот. Мынакей, туугандар, Play Marketке киребиз. Play Marketке кирип туруп, поискке Number One деп жазабыз. Мынакей, Number One. Number One'ды жазып туруп, мынтип чыгат. Мынакей, Number One, установить. Мынакей, загрузка болуп бүттү. Мына, Number One скачать этилди. Скачать эткенден кийин Number Oneга киребиз. Далее, далее, регистрация дейт. Регистрацияга телефон номерди жазабыз. Number Oneга кайсы номерди каттай турган болсок, М Банкка каттагандай эле ошондой номер жазабыз. Продолжитти басабыз. Код келет, алты цифралуу. Ошол алты цифралуу кодду жазабыз. 89 18 88 дейт. Так, же болбосо мынтип разрешить десе, ооба, разрешить басып коесуз. И бир пароль создавать этесиз. Паролду биз 121122 деп, 1122. Сканер отпечаток, кааласаңыз, отпечатка коюп койсоңуз болот, биз муну пропуск этип коебуз. Астына түшкөндөн кийин подтвердить, я согласен дейбиз. Привязать карту, эгерде кааласаңыз, карта кошуп койсоңуз болот. Идентификациядан өтүш керек эми. Ошону тандайсыз. Андан кийин сделать фото, разрешить. И эми паспортту сүрөткө тартып, алды артыны идентификациядан өтөбүз. Ушул квадратка толтуруп туруп, тунук кылып сүрөткө тартабыз. Паспорттун бет тарабыны, эми арт тарабын. Эми мындай кылып туруп, арт тарабын тартабыз. Өзү тартып калды. Өзүңүздөр селфи кылып тарткандан кийин ушинтип чыгып калат. Мынакей. Вы прошли идентификацию дейт. Все способы пополнения. Мынакей. Кантип толуктасак болот? Банковский карталар менен, через терминалдар, мобильный банкинг, электронный кошелектер менен толтурсак болот. М Банк, касса 24 дейт, о деньги, баланс, Бакай, Халык банк, без процент пополнить этсек болот экен намбаны. Все? Даяр. Мынакей, туугандар, Number One'ды скачать этип, идентификациядан өтүп бүткөндөн кийин счетко кирип көрөбүз. Счетту бассак, баланс 0 сом дейт. Number One'ды через М Банк аркылуу толуктасак болот. Бул телефондон М Банкка киребиз. М Банкка киргенден кийин платежи дегенди басасыз дагы, жогорусуна Number One деп жазабыз. Мынакей. Number One деп жазсаңыз, сразу мынантип чыгып калат. Number One тандап туруп, реквизитке телефон номери жазасыз. Number Oneга кайсы номерди улаган болсоңуз, ошол номерди жазасыз. Сразу нөлү жазбай эле жазып кетесиз, +996 өзү автоматически жазылат. 9. Так, сумманы жазабыз. Мисалы, айтайлык, мына 200 сом. Оплатитти бассак, мынакей, сиздин данныйларыңыз чыгып калат. 5%. Number One'ды М Банк аркылуу толуктасаңыз 5% болот экен. Оплатитти бассак, кетти же Number Oneга. Number One'ды бир сыйра обновить этсек, мынакей, 200 сом түштү. Эми Яндекстеги аккаунтуңузга кантип толтурасыз, ошол боюнча көрсөтүп берейин. Мынакей, азыр биякты көрөбүз. Балансында 574 сом турат. Азыр 200 сомду эми главный страницага басабыз. Про баланс дегенге басабыз. Про балансты баскандан кийин поискке Маяк Парк деп жазасыз. Мына, Маяк деп эле жазсак эле сразу чыгып калды. Маяк Паркты тандап туруп, бул жерге эми Яндекске катталган номериңизди жазасыз. Телефон номерди жазгандан кийин далее басабыз. Вот, пополнить, вывести дейт. Биз пополнить дегенди тандайбыз. Суммага 200, мынакей, 200 сом жаздык. Далее. Бияктагы балансты көрүп атасыздар, 574 сом. Мынакей, Маяк Парк деп чыкты. Фамилия, ат: Азатбек Советбек уулу. Далее басабыз. Без комиссия толуктанат, 200 сом толук түшүш керек. Паролду кайра терип коесуз, и кетти. Мынакей, успешно оплачено, успешно дейт. Эми биякты бир обновить этебиз. Бир назадты басып туруп эле кайрадан кирип, мынакей, баланс 774 сом болуп калды. Туугандар, Маяк Парк аркылуу Яндекске катталып иштесеңиздер болот. Парктын услугасы 2%. Баланстагы безналичный акчалар жана бонустарды чыгаруу моментальный. Жаңы катталган водительдердин балансына бонус катары 200 сом толуктап беребиз. Телефон номер: 0708 880 980.